Кыргыз тили — көрөңгөлүү тил. Ал тарыхтын байыркы түпкүрүнөн агып чыгып, нечендеген бөгөттөргө карабай, келечекти көздөй татыктуу жол таап, бүгүнкү күндө мамлекеттик тилге айланды. Бабаларыбыз сүйлөгөн сөздөрдү улап, аны көкүрөгүңөргө сактап, эне тилибизди эң жөнөкөй, угумдуу да, жугумдуу да, көркөмдүү да, өзгөчөлөнгөн тил экендигин дүйнө элдерине тааныта билүү, кийинки муундарга жеткире билүү ар бирибиздин эң ыйык парзыбыз. Бул тил менен Манас бабам жар салып, мезгил менен зор кайратты каткан. Көлөбөй өз тилинди сүйлөгүн, кыргыз тили барктуу тили дүйнөнүн. Я не знаю дегенинди укканда, чыдабастан туталанып күйөмүн. Кыргыз уулу, кыргыз кызы, чарбагын эсиңден, ата бирөө, эне бирөө, мекен бирөө экенин. Кыргыз туруп кыргыз боло албаган, кээ жүрөк киргиздиге таң калам. Эне тили гүлдөп жаткан, эне тилде сүйлөп жаткан коңшулардан ардынам. И, Вика, жүр, дүкөнгө барабыз. Жүрүп барабыз. Саламатсызбы? Здравствуйте. Мага дептер жана калем сатып бересиз. Вот, пожалуйста, тетрадь, ручки, карандаши, альбомы. Мага чакмак дептери жана көк калемсап. Канча сом? Вот клеточная тетрадь по 5 сомов. Ручка, пожалуйста, по 10 сомов. Синие ручки. Тетрадь клеточная по 5 сомов. И альбом. Мага эки чакмак дептер. Два клеточных тетрадь, да? Ооба. И Бир көк калемсап. Один синий ручку. Пожалуйста. Мен канча болду? Тетрадь по 5, 10 сомов, ручка 10 сомов. Общий 20 сомов. Рахмат, жакшы калыңыз. До свидания. Саламатсызбы, Сарчелек көчөсүнө кандай барсам болот? Следующая улица Сарчелекская. Рахмат, жакшы калыңыз. Уруксатпы? Заходите. Эже, Виканын башы ооруп атат. Башым ооруп жатат. Утром покушала ты? Ооба, ичкем. Лекарства дам тебе сейчас. Температура нет у тебя? Температурам жок. Вот лекарство пей. Рахмат, жакшы калыңыз. До свидания. Карина, кыргыздар эмнеге кыргызча сүйлөшпөйт? Алар сүйлөбөсө деле, биз сүйлөп үйрөнө берели, кыргыз тили бизге керек да. Ооба, Карина, керек да. Атасы түгөл хан, түнүн кыдыр дарыган, башка атасы бары хан, башынан кыдыр дарыган, түрүшкөн душман оңбогон, түнүн кудай колдогон, түнөп өткөн жерине түптүү чынар орногон, басташканы оңбогон, башынан кудай колдогон, басып өткөн жерине батыр Манас көк жалдым базарлуу кала орногон. Айым менен күнүңдүн бир өзүнөн бүткөндөй, алтын менен күмүштүн чирөөсүнөн бүткөндөй, асман менен жериңдин тирөөсүнөн бүткөндөй, түндүк менен түштүктүн түнөгүнөн бүткөндөй, түптүү кыргыз журтуңдун тилегинен бүткөндөй, чыгыш менен батыштын чырагынан бүткөндөй, ырыстуу кыргыз калкымдын ынагынан бүткөндөй. О, о, жараткан көкө теңирдин жалынан бүткөндөй, аяламдын баарысы астын үстүн түшкөндөй, айбатына Манастын алды калың кара жер жерлигинен түткөндөй, көктөн түшө калгандай көк жал Манас батырдын. Кылымдын кыяларын ашкан тилим кыргыз деп. Кыргызстан тилин кыйкырып, кыйрын бузуп душман келсе, кылычтай кыя кесип чапкан тилим. Алп Манас, бабам Бакай сүйгөн тилим, алоолоп Ала Тоодо күйгөн тилим, ак калпак ата журттун насибинен асмандан энчи болуп тийген тилим, Манастай дастан айткан улуу тилим, махабат жалын чачкан сулуу тилим, машакат, мүшкүл тарткан заманда да майдаланып бөлүнбөй.